Саламатсыздарбы, «Келечек» турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Бизде ар дайымкыдай дагы бир мүчөбүз ак өргөлүү болуп, бүгүн сүйүнүп отурат. Эжеке, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Ак өргөңүз кут болсун алгач. Рахмат. Эми өзүңүз жөнүндө кыскача маалымат берип кетсеңиз. Биз жакшы үмүт тилек коюп, ушу 2021-жылы май айында турганбыз, үй алабыз деген максат менен. Чыдамсыздык менен күттүк ушул күндү. 15 күн мурун разрешение берилген, үй караңыздар деген. Атайын отчеттук собрание өтүлүп, ошол жерден алганбыз разрешенияны. Кудайыма шүгүр, буйрук экен, Арча Бешиктен двухкомнатный квартира алып отурабыз. Сиздердин дагы келечегиңиздер кең, арышыңыздар байсалдуу болуп, кудайым буюрса, ушу сүйүнүп атабыз. Биз дагы ойлойбуз, мындан ары дагы ушу кыргыз элимдин, карапайым калктын ушу мүдөөсүнө жеткен, жакшы үмүттөрүн актаган кооперативдерден болосуздар деп терең ишеничтебиз ошо. Чоң рахмат. Аты жөнүңүздү айта кетсеңиз. Өзүңүз катталгансыз «Келечекке»? Жок, мен жолдошум экөөбүз келгенбиз, жолдошума каттаганбыз. Азыр оформлениябыз бүтүп, ошо документибизди колго алып отурабыз. Сагынбеков Бакыт жолдошумдун аты. Ошо үй издөөгө 15 күн, 15 күндө үй издедиңиздер, э? Ооба, карадык. Анан баягы тандаган тазга жолугат болбой эле, баягы буйрук экен. Ошол район жакты, анан баасы дагы биз көтөрө ала турган баа болду. Анан бир чечимге келип эле ала берели, кудайымдын буйругу экен деп, доллар да түштү десем, анан ошо буйрук экен, бүгүн алдык. Кудай насип этип, ошону алдыңыздар, э? Анан биздин экрандын аркы жагында отурган катталуучуларыбызга, көрөрмандарыбызга кооператив аркылуу үй алган коркунучтуубу же коркунучтуу эмеспи, азыркы күндө «Келечек» иштеп атабы, биз өзүңүздүн оозуңуздан угалычы, анткени оформлениядан жаңы эле келдиңиз. Жаңы келдик. Биз ойлогон эмеспиз мынчалык бат болот депчи. Звонить этип, баягы сатып аткандарга байланышканыбызда деле кээ бирөөлөр кооператив болсо, биз иштеше албайбыз деген ойлорун айтты да. Анан бир аз коопсуздандык, кандай болот экен эми, баягы сатып аткан хозяиндар эмне дейт дегендей. Бирок баардыгы бир убакытка белгиленип, саат 1ге дегенбиз. Мына азыр бир саат, 2 саат убакыт өтпөй эле баары бүттү. Коркпогула, келип катталыңыздар, үй алсаңыздар болот экен буюрса. Ишенич чоң да, эми баягы келечеги бар кооператив деп айта алам. Бизде мындай буга чейин деле баягы отказ жазып, акчаны алып кетели, возврат алалы деген ой таптакыр келген эмес да. Элдер канчалык алып аткан күндө дагы күтөлү, эми бир кадам таштагандан кийин арты баягы жакшылык депчи, ушунча сабыр болуп кармап турдук. Бирок баягы кудайым көзү бар экен, түзгөн, ошо жеттик да көксөгөн максатыбызга. Ошол айтып атпайсызбы, возврат алалы деген деле ойлор болгон жок депчи. Көбүнчө жакындар тарабынан, туугандар тарабынан да болот да, болду, алданып калдыңар депчи. Эми бүгүн сиз үй алып отурасыз, буюрса, туугандарыңыз көрүп, жакындарыңыз көрүп, алар дагы балким. Ооба, азыр оформлениядан чыктык да. Биз алып аткан үйдүн ээси, мурдакы ээси бизден да жаш семья экен. Анан алар да бизден баягы информация сурап калды да, сиздердин «Келечек» деп атасыздар, алдык, кандай экен деп. Анан мен болгон баягы ичимдеги жаман эч нерсе жок же алдап кетейин деген оюм жок. Мен аларга деле эми ушул акчалай колуңарга тийген акчанын артышы болсо, сиздер деле бизге окшоп жазылып, бир комната квартира болсо да алып каласыздар десем, азыр ойлонуп турушат да алар дагычы, колдоруна акчаны алгандан кийин балким алар да жазылабы. Бирок алып аткан ээси, бизге сатып аткан адам дагы аябай жүрөгү таза, жаш болсо да баягы келечектен үмүтү чоң адам экен. Биз ушинтип айтканда макул болуп, ооба, күтүп турабыз, келечекке барып расчет кылсаңар, аныңарга деле макулбуз депчи. Ошо баары шыр болуп кеткени дагы бул келечектеги үйүбүздүн ийгиликтерин боло тургандын бир белгиси. Бир белгиси. Ушу квартираны көп көрдүк да, ушул квартирага киргенде эле кандайдыр бир аурасы тартып туруп алды. Кичине кичирээктик кылабы деп ойлондук, бирок баары бир баягы үйдүн кичики чоңунда эмес го, самый главный. Ичиндеги бакыт да дейт. Ошо кудайым, сүйүнүп да эчтеке айта албай калат экенсиң. Биринчи алган турак жайыңыздар, э? Ооба, буга чейин жерлерибиз бар болчу, эми ал баягы үйгө айланып отурат да, кудайга шүгүр. Өргөңүздөр кут болсун, эжеке, дагы бир жолу. Сүйүнүчүңүздөр, кубанычыңыздар ошол ак өргөңүздөр чоңоюп, андан ары дагы кеңейип кете берсин. Буюрса. Биз ушуну менен сиздер менен коштошобуз. Келерки биздин мүчөбүз үй алганга чейин саламатта туруңуздар.